алардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Сизди биз өлкөбүздүн белгилүү философторунун бири катары улуттук илимдер академиясынын мүчө корреспонденти, белгилүү өлкөбүздүн адабият таануучуларынын, адабий сынчыларынын бири катары, коомдук ишмер катары жакшы тааныйбыз, Теңди Аскарович. Сиз өзүңүз жогорку билим алгандан кийин эле ушул улуттук илимдер академиясында аспирантурада калып, сизди биз өлкөбүздүн белгилүү философторунун бири катары улуттук илимдер академиясынын мүчө корреспонденти, белгилүү өлкөбүздүн адабият таануучуларынын, адабий сынчыларынын бири катары, коомдук ишмери катары жакшы тааныйбыз, Теңди Аскарович. Сиз өзүңүз жогорку билим алгандан кийин эле ушул улуттук илимдер академиясында аспирантурада калып, андан шарттуулук боюнча ошол мезгилдеги ошо шарттуулук проблемасы боюнча өзүңүздүн белгилүү Советтер Союзунун учурунда ошондо менин өзүмдүн маалыматтарыма караганда 1-2 эле кишинин шарттуулук боюнча эстетикада эмгеги жакталган болчу. Ошолордун бирөө белгилүү мыкты эмгектердин бири сиздин эмгегиңиз болчу. Андан кийин ошол эле философиялык адабиятты түшүнүү боюнча проблемалардын тегерегинде өзүңүздүн доктордук диссертацияңызды жактап, мына жакында эле Айтматовдун чыгармачылыгы боюнча 1-2 жыл өтүп кетти. Айтматовдун чыгармачылыгы боюнча жазган мыкты монографияңыз, Эралиевдин чыгармачылыгына арналган жакшы изилдөөлөрүңүз жана башка дагы көптөгөн эмгектериңиздин баардыгы биздин окуган окуучуларыбызга, адабий коомчулугубузга, илимий коомчулугубузга абдан белгилүү эмгектерден болуп саналат. Анан эми биз сиз менен бүгүн ушул өткөн турмуш, биз канча кылга менен 20-21 кылымдардын ичинде жашап калдык. Ошо 20 кылымдагы илим билим жөнүндө, коомдогу турмуш жөнүндө, интеллигенция, азыркы мезгилдеги илим билимдин абалы, интеллигенциянын абалы жөнүндө бир кеңен кесирирээк сүйлөп берсеңиз деп чакырдык. Анан ушул жөнүндө бир өзүңүздүн үй бүлөңүз, кийинки жаштык кездериңиз, илим билимге аралашып жүргөн мезгилдериңиз жөнүндө, анан дагы бир нерсени эстеп коюш керек, коомдук ишмерлигиңиз жөнүндө айтканда, биринчи кезекте сиздин адабий коомчулук менен иштешкениңиз 34-35 жаштарыңызда болсо керек. Жазуучулар союзунун, республикадагы жазуучулар союзунун жетекчиси болуп иштеп турганыңыз 15-16 жыл бою. Андан кийин Кыргыз СССРнин жогорку советинин 4 жолку чакырылышына
депутат болгонуңуз, жогорку кеңештин жетекчиси болуп тургандарыңыз, ушулардын баардыгы сиздин республикабыздагы, өзүбүздүн мамлекетибиздеги коомдук турмуштарды жакшы билгениңиз жөнүндө кабарлап турат. Мына ушулар жөнүндө бир кеңири сөз кылып берсеңиз. Туура сен тыйыным, сен айткан мына сөздөрүң берилген сурго жалпысынан чынында менин көңүлүмдө турат. Анысын башыбыздан өткөн ушул баардыгы кийинки 50 жылдын ичиндеги. Тим более азыркы учурда абдан талаш тартыштын баары айтылып, делип эми бүтөлөк албетте. Өткөн доорго биз жаш кезде окуган, мектепте окуп жүргөн, айылда жүргөн кездердеги ар түрдүү болгон окуялар жөнүндө пикирлер айтылып атпайбы? Түрдүү, бирине бири карама каршы келген. Ошого мамиле жасап, ошо окуган мезгил кандай талап кылса ошого жараша окуганга иштегенге аракет кылдык деп айтсам, менин оюмча туура эле болот. Албетте, канча коом, социалдык, саясий, экономикалык жактан кийинки 15-20 жылдын ичинде чоң өзгөрүүлөр болду. Жалаң эле мага окшогон бир адамдын тагдырына тиешелүү эмес, жалпы мамлекеттин басып өткөн жолуна тиешелүү толуп аткан нерселер болду. Айтып отурса көп чынында. Мен дагы ошол өткөн кезде көбүнчө мынабу 40-40 жылдан кийинки мезгилдерде мектепте окудум, айылда окудум да башталышында. Айылда 7 жылдык мектепте окуп жүргөндө ошол мезгил кандай болсо ошого жараша окуганга аракет кылдык. Дурус жактар болду, эми биз билбей калганчулар да болду. Кийин биз жаңылып толуп аткан кыйынчылыктарга урунганыбыз, дуушар болгонубуз анын баары түшүнүктүү деп ойлойм. Мисалы мен айылдык мектепте 7 жылдык мектепте окудум да. Жалпысынан алганда мен ошо мектептен окуган жылдарда андан кийинки жылдардын баары негизинен шыр эле кетти деп айтсам болот. Мен өзүмдү ошо жакшы заманда иштедим, окудум деп өзүмдү анча мынча бактылуу адамдардын катарына кошууга менде негиз бар. Бирок кийинки кездерде болуп атпайбы? Өзгөчө кийинки 20-30 жылдын ичинде жалпы совет мезгилиндеги биздин басып өткөн жолубузга түрдүү көз караштар болду. Элибиздин, кыргыз элин басып өткөн жолу күмөң ар түрдүү нерселерди пайда кылды, жаратты. Ушулардын баарын текке чыгарган, жок кылган учурлар болду, айтылды ар түрдүү каналдар аркылуу. Анан ушунун баарын ойлоп көрсөк, анын туурада туура эмес жактан олтуруп, эгерде Советтер Союзунун тагдыры ушундай кыйын нерселерге дуушар болсо, мага окшогон бир кишинин, бир окумуштуунун, адабиятчынын тагдыры деле ошо сыяктуу болду. Көп учурларда шартка жараша айтылган сөздөр болду. Көз караштардын ар түрдүүлүгүнө дуушар болдук. Эл тарабынан, коомчулук тарабынан, адабиятчылар, илим, поз адамдар тарабынан дегендей. Мен айылда окудум да, 7-нчи классты айылдан бүттүм. Ошо мен ошо айылда окуп жүргөн кездер согуштан кийинки кыйын мезгилдерге дуушар болду. Биздин ал кезде Кудай жалгап биздин мектепте 7 жылдык ар кайсы жактан келген кыйын мугалимдер бизге сабак берди. Малика Рахматулдаева деген мисалы эжеке болор эле Ысык Көлдөн келген укмуш киши болчу. Ошонун берген сабактары, ошонун бизге берген тарбиясы менин эсимден так ушу күнгө чейин кетпейт. Ошондо да мен бир нерсени мындай эстен чыгарып турмун.
кийинки жылдарга чейин ошо киши биздин айылда жүрүп эле ошол жакта өттү өмүр. Скүлгө кез кезде гана барчу. Эми ошол кишилер менен жакшылап мен сүйлөшүп калбаганыма кээде өкүнөм. Адыле кезге сурачу экен, кээде мен ушу кебетем менен кантип жолугушам теңдикке деп билип калчу эмиш. Мен биякта окуп жүрдүм. Кийинчерээк өмүрүнүн акыркы жылдарында. Ошо окшогон кишилер менен барып жолугушуп сүйлөшүп калбаганыма мен абдан өкүнөм. Айтып калыш керек эле. Алардын берген сабактары, алардын жасаган эмгектери бизге канчалык эстен кетти укмуштар болду эле да. Бул мен өмүр баянындагы бир өкүнүчтүү нерселердин бири. Мындай нерселер толуп атат дечи, бирок ушул эсте калган нерсе. Анан бүткөндөн кийин 7-классты бүттүм, бияка келдим. Анан 15-нчи кыргыз орто мектеби бар эмес беле? Ооба. Атактуу. Ошого келип 8-классты ошол жерден уланттым окуумду. Эми андагы окуган, андагы тартип бир башкача эле. Аны ойду айтып отурса. Аны бүткөндөрүн да ылайлы кийин. Жана атактуу Салижан Жигитов, Шөнбай Абдыразаков, дипломат, дагы башка кишилердин баары ушуну окуган. Бирок алардан мен бир класс төмөн окуп турмун. Анан ошол жерде жүргөндө эле мен 54-нчү жылы мен 9-классты окуп аттым эле. Анан бир жолу Алы Токонбаевдин 50 жылдыгы өтүп калды белгиленип. Анан айтып калышты, жакында биз чакырып атабыз мектептин жамааты менен жолукканга деди. Анан Рудаков деген биздин завуч бар эле, бизге кыргыз тилинен сабак берчү да. Аны элдин баары билет. Ооба, Михаил Рудаков болуш керек. Михаил Алексеевич Рудаков бол. Анан мени чакырыптыр бир жолу. Мен 9-классты окуп аткам да. Мен азыр жалпысынан айтып атам да, ар кайсы жерин эски түшкөндөрдү баягы болуп чолуп дегендей. Аны чакырып келгенде эмне болуп кетти десем, анан айтат, Токонбаевди чакырып атабыз, билесиңби? Билем ооба. Ошо жөнүндө сен доклад жасап бересиңби деди. Анан мен ал кезде жашпыз, эчтекеден тайманбайбыз, жасап берем дедим. Кызык да. Бир ай, эки ай өткөндөн кийин ал Токонбаев келди, келе турган болгон күнү айтышты, мына номер 5 мектебинде зал деле жок болчу, көп болсо 20-30 кишилик, кичинекей тар коридор болор эле. Эми ал жерге мүмкүн эмес да чогуу. Тиги кыз келиндердин институту эмес була, Маяковский. Ошонун чоң залында өтө турган болду. Ошол жака барабыз деди. Жаздыңбы деди? Жаздым дедим. Эми кызык жери, ошо мен жазганды бирөө окуп койгон жок. Кантип мага ишеништи? Ошол кезде тартип катуу болчу, партиялык диктатура тигиндей мындай деп. Бирөө келип сурап мен жазганымды карап окуган жок. Сизге ошондор ишенишкен да. Ошону мен таң калам да. Ишенишкен. Эми менден жогорку класстарда окуган кыйын кишилерден кээ бирөөнү айтып атпаймынбы? Ошолор бар болчу. Эми ошолорго докладды бербей мага берген. Анан мен жазганды алып келдим да, анан аялдар институтуна, кыз келиндер институтуна бардык. Зал толтура. Рудаков деген мектептин завучу да башкалардын баары чогулуп ошол келишти. Анан Токонбаевди ээрчи дагы 4-5 киши. Мен сыртынан билем баягы алардын жазгандардын баарын окуп жүрөбүз да. Байды эле сарына коюп эсимде калыптыр ошо. Келгендерди. Келгендердин ичине. Анан мага сөз беришти. Мен болсо трибунага чыгып алып башымды көтөрбөй. Машинкага басылган текст эмес да. Өзүм колум менен жазылган. Анан да же бирөө карабаса анан дедим, баш көтөрбөй окуп бердим. Анан трибунадан түштүм, терди ал эке эки киши баягы жазуучулар менен отуруптур. Анан башыман сылап, адабиятка кызыга турбайсыңбы? Ошентип артынан түшсөң далай максатыңа жетесиң деген сыяктуу нерселерди айтышты. Анан бул бойдон болду да.
Ушулар жөнүндө мен кийин такыр айткан эмесмин да. Уялып эл ишенеби ишенбейби деп. Мектепте жүрүп кантип мен да класс жасадым. Болгондо да ылдый класстарда жүргөндө. Такырды айтпайм. Мүнөзүмдө начар жактары бар да. Чынында эле. Чересчур скромный деген экинчи атым бар. Прозвище деп коет го орустар. Анын баары элини баары билет. Каяка барсам эле ошону айтат. Эмне кылайын мен атайын болуп аткан жокмун. Кудай жараткан мүнөз экен. Өзүңүздүн ички маданиятыңыз да. Ошол ошол. Анан кийин жүрүп отуруп университетти бүтүп анан такыр ушуну айткан эмесмин да. Айтсам ишенбейби деп. Карасаң мен өзүмдүн ушу жебетемде ошо. Анан сколдой салып жүрсөк бир жолу голубой скул деген бар го санаторий Чолпон атада. Анан ал Тухумбаевдин баласы Тарас эмес, Улан эмес. Тарас, Тарас, Тарас. Ошол аялы менен бир столду тамак ичип алдык. Анан бир убакыт эле эми андан 30-40 жыл өтүп кетти да. Ошол аялы бир убакыт айтып атат, көрсө 5-чи мектепте окуган экен. Анан мен айтып атат, сиз атам жөнүндө доклад жасагансыз деди. Мен оозум ачыла эле калды. Кантип ошол эсимде бар. 47 жылдан кийин ошону айтып атса, ошондон кийин мен айта баштадым. Коркпой, эл ишенет экен. Сиздин докладыңыз эсимде калыптыр. Ошону ушуну айтып. Эсимде калыптыр. А киши кийин номер 5-чи мектепте математикадан сабак берди. Камчыбекова деген аял болчу, Камчыбекова деген аял болчу, Тарас Алиевичтин аялы. Аял, туура. Ооба, ал биздин, мен да окуп калбадым бул номер 5-те. Биздин класс жетекчибиз болуп калды, а киши. Кызык. Ошол сиздин докладыңыз аябай таасир берген, жакшы жасагансыз. Анан сиз жана өзүңүз айткандай скромный чететесиз да аябай. Мактанып айта албайсыз элчиле, ооба. Анан ошол эсимде сактап калган аябай эсимде калыптыр. 5-чи мектепке келип окуп калганым. Ооба. Ошондон эле да. Анан ал жерде дагы тартип абдан катуу эле. Мен интернатта жатып калдым. Жумасына бир жолу кызык да. Кечинде чогулуш өткөрүшөт интернаттын алдында. Эки алган балдардын фамилиясын айттырып анан катардан чыгарып бери жака көрсөтөт. Жаман да. Уят да. Ошого биз туш келбесек экен деп абдан аракет кылчубуз. Уятчубуз. Кудай жалгап мен эми физмат тиңде мындай сабактардан начар болчумун да. Эптөөлү үчкө окучумун. Диктант жазганда эмнегедир кыйын болчумун. Орусча диктант жазган. Орусча. Орусча эки сөздүн башын кошуп сүйлөй албайм. А бирок диктантты укмуштай жаздым. Бул жагынан белгилүү болуп мектепке. Чынын айтайын, мактанып турган кызык да. Ошентип жүрүп интернаттын баягы кечки жыйындарында кудай жазып чыккан жокмун. Уят болгон жокмун. Ошентип анан жана айтпадым ба, ал Тухумбаев жөнүндө докладды жасагам. Мен кийин университетке өткөндө как раз ошо ал Тухумбаевдин чыгармачылыгы келип отуруп ай экзамен сочинение жазган. Сумдук болуптур, жакшы болуптур. Кызык да өзүнчө. Анан шарт аны жаздым. Бирок андан деле кыйратып жакшы 4-5 коюшпаптыр. 3-кө жазыппын ай. Аябай жазган башыман чыгарып. Бүт менин эсимде да. Ооба. Анан өтүп кеттим университетке. Ошентип жүрүп анан мен айтпай жүрдүм деп атпаймынбы. Анан көлдө эс алып калдык Тарас Алиевич деген сен жакшы билесиң. Ошол аялы менен бир столдо отуруп калсак эле ал айтып атпайбы. Атам жөнүндө сиз доклад жасагансыз. 5-чи мектепте окуп жүргөндө деп. Ошентип айтса эле таң калдым. 30-40-50 жылдан кийин ошентип эсимде калыптыр да. Эми аны мен кыйратып жакшы жаздым дегендиктен эмес, просто ушул факт тиги мугалимдин эсинде калган экен. Анан ошондон кийин мен айта баштадым. Мен ушундай доклад жасагам 9-чу класста жүргөндө тигинде мындай деп. Кызык нерсе да.
жазушылар союзунда иштеп калдым. Ал кезде тартып катуу анан дагы бир факт. Жазушылар союзунда иштеп жүргөн делегация Москвага барып калдык. Жазушылар СССР жазушылар союзунун съездине. Бардык сүйлөп атышат, политбюронун мүчөлөрүн баары отурушат. Анан Айтматов сүйлөдү, Чыңгыз Айтматов. Анан мен дагы жазушылар союзунун жетекчиси болгондон сүйлөйм деп даярдангансыз. Кат жазып койдум. Анан мага айтышты. Ар бир союздук республикалардан бирден гана киши чыгып сүйлөп атат. Анан уже Айтматов сүйлөдү. Анан сен сүйлөбөй эле кой. Уят болот го. Ар бир республикадан бирден гана киши сүйлөп атат деп. Анан мен да жаш кезде далай неме окшойм. Тайманбай, коркпой эле. Анда мен жазушулар мен Кыргызстанга барганда жазушулар мени эмнеде айтат? Кууп чыкпайбы? Мен айттым, Айтматов километр сиздер союзун башкарып атат. Мен жазушулардан сүйлөбөсөм жаман болот. Мени кыйнап алга кептейсиңер. Анда мен президиумга отура албайм, мен акым жок деп СССР жазушулар союзунун жетекчилерине айттым. Кыйын экенин ушундай ойлоп көрсөм. Курч экенсиз да. Курч экен. Анан алар сүйлөшүп эле калды. ЦК КПСнин секретарлары отурат. КПда бир. Политбюронун мүчөлөрү Суслов, Зимянин дегендер. Ой-ой-ой. Анан алар да аябай макулдашып сүйлөшүп туруп анан кийин мага сөздөкү сөз беришти. 3-4 күн өткөндөн кийин. Почти бир жумага созулду да съезд. Анан ошондо мен да сүйлөп, Кудай жалгап менин сөзүм дурус чыгыптыр. Анан эле ошо перерывда айтышты Мусажан Газиев деген аксакалыбыз мен менен бирге жүргөн чуркап келди мага. Мен президиумда отурам. Перерывда келип анан сени чакырып атат Марков жазушылар союзунун жетекчилиги. Таанышайын десе керек жүр деди. Анан бардым. Анан мен менен учурашып тигиндей мындай деп сүйлөгөн сөзүм жагып калыптыр. Чынын айтайын эми. Ооба. Элден эч ким үстүнөн калбасам калбагандай эле сөз болуптур. Анан Айтматов дагы отурат. Ошентип анан акырында мага да сөз беришти. Анан тигиндей дурус болду деп атам да. Анан бүткөндөн кийин ар түрдүү чогулуштар болуп анан мени чакыра башташты Москвага. Болгарияга бара турган болуп атасың, тезинен кел деп звонит этишти. А эмне маселе? Шундай Болгария жазуучуларынын съезди болот. Анан ошого сен барасың, делегат бол. 3 киши барат, Марков жетекчиси, анан дагы бир аял, анан үчөөбүз. Макул деп бардым. Ушулардын баарын бир сыйрамындай айтып беремби? Ооба, ооба. Анан бардык. Барсак Болгария жазушулар союзунун жетекчиси Тодор Жиков деген болгон да ал кезде генеральный секретарь. Ооба. Ошо кабыл алды. А мен делегация мүчөсү катарында Ершим Марков менен жүрөм. Ал киши кичине орусча билет экен. Тиги киши сүйлөшүп атты. Мен жөн эле делегация мүчөсү катарында мен да отурдум. Тигиндей мындай. Анан эшикке чыкканда эле бизди сүйлөп алып кетет. Бир эки сөз айттырат. Кыргыз адабияты жөнүндө, жалпы советтик адабият жөнүндө бир эки ооз сөз айтып берсем эле шак эле гезиттерге чыгарышат. Ошолордун баары документтер бар менин колумда. Ошентип жүрүп анан анда анан Марков айтты, мен эми тияктан союзга кетип атам. Сен делегациянын эмеси болуп сен калгын. Тиги Турция менен чектешкен жерде жолугушуу болот, совет адабиятынын күндөрү болот деди. Ошол жерге барып сен сүйлөп бер керек болсо деди. Макул дедим мен. Айтып атпаймынбы? Жаш кезде эчтекеден жалтануу деген болбойт экен. Кеткенден ошол жерде болду совет адабиятынын күндөрү деп. Бир чоң колот. Баш аягы көрүнбөйт. Анан бүтүн ошол жерде жашаган Болгариянын кишилери топтолгон экен. Анан ошол жерден жолугуштук трибунага.
анын политбюронун мүчөсү Цола Драгочева деген аял Тодор Живковдун кеңсектин жакын кишилер. Анан советтик посол Базовский деген ал да барды, мен да бардым. Анан мен дагы ошол жерден чыгып сүйлөдүм. Чоң эми укмуш 100 миң деген кишилер ушундай сыйлайт экен. Барсыгыла аялдын бир сыйра сүйлөдүм. Мен Болгариянын Софияда магазиндерди көрсөтүштү. Бир кызык жери мындай деген жазуулар бар экен. Чет элдик жана советтик жазуучулардын китептери ушул жерде деп. Бизди чет элдик жазуучулар катарына кабыл албай, бир тууган элдин, эки элдин ортосундагы жакшы мүнөсү катарында кабыл алышат экен. Ушул жерде окугандар. Ушул жерде жүрүп аны бир жер ошол жерден бүттү деп коелу. Дагы эми ошол адабий процессте тең деп аскарбыз. Сиз адабий процесске абдан жаш кезиңизден эле жигердүү аралашып жана өзүңүз айтып аткан ошо 9-чу класста окуп жүрүп чыгармачылык жөнүндө чоң институттун залында доклад жасаган Алы Токонбаевтар менен чогуу иштештиңиз. 16-17 жыл чогуу иштештегенимде деген көп мезгил. Түгөлбай Сыдыкбеков, аксакалдардын баардыгы менен иштештиңиз. Абдан жакшы иштештиңиз. Сизди абдан ошол мезгилде республикада жазуучулар союзусуз эч маселе чечилчү эмес тең деп аскарбыч. Эгер коомдо кандайдыр бир чоң маселелер чыга турган болсо, сөзсүз менин азыр анча мынча эсимде ошо жазуучулар союзуна келип ошо жазуучулар менен жазуучулардын чөйрөсү менен кеңешип кесишип туруп анан чечилчү эле да ушул маселелер. Ошондо дагы сиздин жанагы Москвадагы сүйлөгөнүңүздөй болуп сиз кишеним көрсөтүшүп ошо жазуучулар союзунун жетекчилигине жазуучулардын өзүнүн кадыр баркы абдан чоң болчу. Эми азыр болсо такыр башкача шарттарда жашап атабыз. Азыр жазуучулар союзу албетте биздин өлкөбүздүн интеллигенциясынын алдыңкы өкүлдөрүнөн болуп эсептелет. Ошончо дагы мурдагы кадыр баркы кичине азая түшкөнсүп калды да тең деп аскарбыч. Ошолор жөнүндө бир дагы бир ой жүгүртүп сүйлөп берсеңиз. Ошо татаал мезгил экен, сен өзүң айткандай. Бир ал кезде жазуучулар союзунун чынында эле кадыр баркы чоң болчу. Анан ЦК компартиянын ар бир пленумунда мен сүйлөбөй калган пленумдар иш жүзүндө болгон эмес. Мактанып коеюн. Жок, туура эле айтасыз. Анан кээде бир жолу бир чоң кадр маселеси боюнча ЦКнын пленуму болот деп калды. Анан мен тиякта Москвада жүргөм да. Анан ЦКнын бөлүм башчысы Нусупова Жумагүл Нусупова шашкылактап мага звонит этти Москвада. Бияка келбесең болбойт, ал жердеги ишиңи тапшыр тезинен. Чоң өтө жооптуу маселе, катуу пленум болгон атат. Келбесең болбойт деп макул деп келдим. Анан сөз сүйлөйсүң деди, сөз берилип мага даярдалып. Анан сөз берилди. Алар кандай талап кылса, мен да ошондой катуу сүйлөп турмун, эми чынын айтайын. Капкаяктагы маселелердин баарын болуп чолуп дегендей. Анан эми кызык да, обстановка ошондой болуп анан мен дайым эле ушу трибунага отургузушчу. Ошол жердегилердин баары кыргыз Москвадан да кишилер келди тигилерде. Мен сүйлөдүм анан катуусундап. Адабий процесстерди Кыргызстанда болуп аткан айрым чарбалык маселелери боюнча сүйлөгөн экенмин, эми кол чабышты. Мен трибунадан да түшүп тиги президиумда отурган жерге чейин баргыча. Анда да катуу сүйлөгөн айрым кишилерди мен сындадым.
ЦК-нын кызматкерлери. Аны элдин баары билет. Эми катып өткөнүм окшойт да. Эмне кылайын? Өздөрү ушундай талап кылып атса, алар эмнени кааласа, мен ушундай сүйлөгө аракет кылдым. Анын азабын кийин тарттым чынын айтканда. Кийинки жетекчилер. Мисалы Турдакын Субали үч кеткенден кийин ошолор мага абдан тескери карап жүрүштү. Бирок ал кезде сынга сынды көтөрө албаган тиңдей мындай деп сын үчүн куугунтуктоо болгон эмес. Партиялык устав ошогодой деген жобосу бар эле да. Мен ошого жараша эметтим, сүйлөгөм, бирөө дагы мени күнөөлөгөн жок. Эми үчүн сен ушундай жоопту кызматкерди сындайсың деп. Бирок ар кимдер ушу өзгө чейин ошол эстеринен кетпейт экен. Мен ал кишилердин дагы жүрө жолдоштору, туугандары бар ушу өзгө чейин мага жол бербей ошону эске алып жүрүштү. Ачык айтыш керек аны. Эми мен дагы туура эмес жасагым, азыр ойлоп көрсөм. Бирок чындык нерселерди айтканмын. Ушу окшош нерселер болгон. Анан ал кездеги жазуучулардын кадыр баары ушундай экен. Мен өзүм жогорку советке 4 жолу чакырылышынан депутат болдум. Аяк бияк 20 жыл кыргыз жогорусунун депутаты болуп жүрдүм. Ошондой эле жогорку советтин председатели деп койчу ал кезде. Ооба. Почему-то председательде дайым орусча жазылчу. Төрага деген сөз кийин кошулбады. Ооба. Эми ошол кызматты спикер деп коюшат азыр. Эми ошондойлор баштан өттү. Анан советтик 2 орденге жеттим. Дружба народов и знак почета деген. СССР мамлекетинин ордендери бул Кыргызстанга тиешеси жок. Анан бир кызык жери ошо дружба народовго орденине менин кандидатурамды СССР жазуучулар союзунун жетекчилиги көрсөтүптүр. Анан алар звонить этиптир ЦК-га, биздин ЦК-га. Ушинтип көрсөтүп атабыз, силер макулсуңарбы жокпу деп булардын макулдугун алышты. Мен булардын баарын кийин билип атам да. Ушу ЦК-нын чоң жетекчи кызматкерлерин бирөө айтып берди. Азыр деле жүрөт ошол киши. Ушундай кадыр бактуу замандарда болгон кемчиликтерибиз дагы тигиле. Анан бир нерсени дагы айтып коюш керек. Ал кезде анча мынча эле советтик системага көлөкө түшүрүлгөн чыгармалар болуп калса, аны баса калчубуз. Эми үчүн ушинтип жазып атат. Эми үчүн мына мындай кемчиликтерди айтып атат деп бардыгыбыз талкуулап тимеле кызыл чеке болуп кыргылышып калган учурлар көп болду да эсеп тур. Ооба. Ооба. Анан эми азыр болсо такыр өзгөрүүлөр болуп атат. Тиги Москвадан жалпы мурдагы мамлекеттин таркап кетиши менен бирок кигеди ориентир кылабыз да. Мурдагы союздук Москванын жетекчи жазуучулар союзунун же болбосо партиялык саясаттын кандай жүргөндүгүнө байланыштуу. Эми айтса болот, жакында ОРТ-дан передача болуптур. Мына бир жума мурда эле. Баймурутжан диктаторду такыр жокко чыгарып жүрбөдүк беле. Сталинде. Ооба. Эми анын жак жактары жөнүндө китептер чубурп чыгып атат. Чыгып атат, чыгып атат. Ушундай нерселер бар. Анан жакында ошол кишинин устаттарынын шакирттеринин бири Берия жөнүндө Москвада передача болду. Башына аягына чейин мактаган. Мына бул эмне деген чоң өзгөрүүлөр. Понимаете? Бизде ошолордун баарын болбосо да бизге тиешүү нерселерди биз эске алышыбыз керек. Кээ бир нерселерге ориентир жасап кыйшык жерлерин болгон кетирген кемчиликтерди оңдоп деп. Дагы ушул тендерсларыбыз могу биздин өлкө биз жашап турган биз кызык мезгилдерде жашап атпайбызбы? 2 кылымда жашадык. Ооба. Ары кандай жанагындай экономикалык социалдык формациялардын учурунда жашадык. Бир мезгилде гүлдөп өнүккөн социализмдин учурунда жашап калдык. Азыр болсо мына өзүбүз көрүп атабыз.
капитализмдин учурунда жашап атабыз, кандай капитализм деп мүнөздөмө беребиз, аны дагы мезгил өзү баалап тандап алар. Бирок ушул совет өлкөсү шумдуктай өнүккөн, билимге, маданиятка, саламаттык сактоого, адамдардын социалдык турмушуна ушуларга абдан маани берген, ушуларды сактоого, адамдарга ушу бир өзгөчө мамиле кылууга аракет кылчу эле да, аракет кылчу эле, бирок ошонун баардыгы ишке ашалган жок. Жана сиз айткандай, баардык учурларда бир кемчиликтер кетип калды окшойт. Анан азыр ошол эгемендикти алдык 91 жылдан бери. Ошол совет мамлекетин ураганда, талкаланганда, анан азыркы биздин жаңы доордогу кандай өзгөрүүлөрдү, айырмачылыктарды билесиз, ушулар жөнүндө кичине өзүңүз байкап жүргөндөрүңүздү айтып берсеңиз. Анан бир нерсенин кичине өткөн заманга тиешелүү нерсе менин башыман өткөндө чоң атам молдо болгон, кудай аркандай. Менин атамдын атасы билимдүү киши болуптур да, абдан молдо. Капкайыкта эски араб тилинде жазылган нерселерди биз күнгө келип жанына келип окучубуз. Элдин мурда окуп тиги кайсы тилде экенин билбейм да, окуп окуп туруп анан ал кыргызчалап бизге айтып берчү. Анан ошол чоң атам совет мамлекети бийликке келгенден кийин өзүнүн баласын, мени Аскар атамды атайын ар жактан тиги Оштон, Жалал абадтан орус мугалимди чакырып орус тилин үйрөтүп атпайбы? Таң калардык нерсе, элдер ушу өзгөчөн айтышат. Өзүм молдо болуп туруп анан ушинтип өзүнүн баласын орус тилин үйрөткөн. Анан менин атам Аскар Аттокур уулу рабфакта окуптур 20-жылдардын аягында Фрунзеге келип. Анан кийин тиякта Өзбекстан САКУ Ташкент госуниверситетти окуган, тигиндей мындай болуп. Анан ошолордун баарына таң калып азыр айтышат да, ушу сенин чоң атаң кантип коркпой орус тилин үйрөткөн өзүнүн баласына деп. Менин атам орус тилинде жазган документтердин баары бар. Прогрессивдүү киши экен да, аябай кызык да. Ооба, таң каларлык нерсе. Анан ошолордун баарын мен пайдаланайын деп атам. Эми мисалы кулакка тартылганда орто дыйкан болуптур да, орто малдары болгон, малчылары болгон, конечно ансыз болбойт да. Анан ошо кулакка тартылган туурубуз болгон деп кийин менин өзүм атам Аскар Аттокур уулу ЦК компартияга Кыргызстанга кат жазып туруп ошол туурубуз кулакка тартылган деген катты жибериптир. Менде турат үйдө. Ошонун баарын мен жазам да. Реабилитация болуптур да. Реабилитация болгон. Таң каларлык нерсе да. Атам өзү орусча да жазган, кыргызча дагы. Анан тиги тиякта жүрүп, биякта жүрүп Өзбекстанда да иштептир. Тигиндей мындай болуп да. Кызык. Ушулардын баарын келтирип туруп жазсам өзүмдүн өмүр баянама өзүнчө материал боло тургандай да, кызык, эсте кала турган. Анан чыгармачылык интеллигенцияны деп суроп атпайсың, мен бул өтө кыйын дагы татаал маселе. Кийин таптакырда баш аягы жок бир укмуштар болуп кетти, чыгып кетти. Анан кээде кыргыздар өзүбүздү көтөрө чалып сүйлөгөнгө кыйынбыз да, баардыгын дебейин. Ооба, өзүбүздү аша чапкан учурлар болбодубу? Ооба, гезиттерге чыкты. Кыргыз эли дүйнөдө эң байыркы эл, эң таланттуу эл, биринчи адамы Ева кыргыз болгон дешип дагы ойдо аргумент жок. Ушулардын баарын жазып атты. Эми мынтип жаза берсе азыр мүмкүнчүлүк болду, бирок ошого ишенбеш керек да. Туура, биздин жакшы жактарыбыз толуп атат кыргыздардын дүйнөдөгү өтө март анан тигиндей мындай элдердин бири экенибизди билебиз. Орхон Энисей жазмалары анда бар экен, анда айтылып атат. Анан ушулардын баарын түзөөгө, жакшы жактарын алууга азыр бизде мүмкүнчүлүк болуп атат. Анан биздин интеллигенциянын кээде ушундай аша чапкандыгы тарыхтын документтерине карабай эле жөн эле ойдо тоонун баарын ургулап
Айтып отпайм жана адам менен Ева кыргыз болгон дешип жазды. Ооба, ушундайлар пайда болду. Ушулардын баарын карасак. Түздөгөн, тегиздеген ким күчлүгүбүз бар? Россиянын мурдагы саясаты кандай болгон? Советтик туштагы партия кандай саясат жүргүзгөн? Канчасы туура, канчасы туура эмес болгон деп. Азыр Россияда ушулардын баары оңдолуп атат. Биз ошолорго карап, бизде ориентир жасап, анын дурус жактарын кабыл алсак жаман болбос эле. Мына бир гана жакшы жери жанагындай биздин аша чапкандыгыбызды карасак, биздин элибиз байыркы элдердин бири экендиги, чыгыш түрк элдердин бири экендигин баарыбыз билебиз. Ал жөнүндө документтер бар, орустун окумуштуулар революцияга чейин жазышкан, анын баары колубузда турат. Ушуну жакшылап пайдаланышыбыз керек. Эми мындан ары интеллигенциябыз, илимий, көркөм интеллигенция, ушулардын баарын эске алып, туура жагын кабыл алып иштегенге милдеттүүбүздө тилекке каршы биздин атактуу окумуштуулар, атактуу жазуучулар о дүйнө кеткенден кийин бир чети майдаланып да кеттик. Туура айтасыз, туура айтасыз. Булардын баарын кишини эске албай эле чалды койду. Эми укмуштардын баарын айтып атабыз. Эми бара бара булардын баары оңолот, түзүлөт деги элечи. Россияда ошондой процесс жүрүп атат. Ал айтпадымбы? Туура. Биз бир кезде тиги батыштын шпиону болгон, тигиндей болгон деген кишилерди укмуштай кылып чыгарыптыр. Ооба. Анан мен укпай калдым, айтышты интернеттен таап аласың. Табылат. Деп. Табылат. Мен ошону карап алайын. Табылат. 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 Жакшы теңдеп аскарбыз. Анан эми дагы бир эки суроо берсем, кыска эле суроолор. Ошо могу совет өлкөсү сыяктуу супер державанын аябагандай чоң дүйнөдөгү таасири күчтүү бир өзүнчө социалисттик системанын башында турган өлкөнүн кыйрап калышына кандай кабыл алдыңыз, кыйрап калышын ошону? Бул өтө чоң суроо, өтө жоопту суроо. Ар бир киши ошол нерсеге жоктун кыялында, санаасында жооп берүүгө аракет кылат. Мен муну өзүнчө катастрофа, трагедия катарында кабыл алган кишилердин биримин деп айтайын. Аны ал эмес Чыңгыз Айтматов өзү бир немесинде айтты. Бул дүйнөлүк масштабта Шекспир гана жаза турган, колунан келе турган бир окуя болду. Баарыбыз ошол заманга кызмат кылдык эле. Анан туруп туруп эле таркап кетиши советтер союзунун. Бул өтө кыйын нерсе болду деп айтканы бар да. Анан ошо Айтматов жөнүндө анын үстүнө мен ушул жерге кыстыра кетейин. Жана бир китепти жазып бүткөм, эми ошону оңдоп, түзөп. Поиск абсолютаны, э? Ошону мен анда да мен көп кемчиликтерди кетирипмин. Майда чүйдө нерселердин баарын жаза бериптирмин. Ошолордун баарын тазалайын деп атам. Кээ бир кишилерге тиешеси бар тилекке каршы да баягы оңдоп түздөп чыгарсам дурус китеп болушу мүмкүн деген оюмда бар. Анан ошондо интеллигенция жөнүндө. Кыргыздын интеллигенциясы, илимий интеллигенция, мен окумуштуу катарында өзүмдү эсептейм биринчи кезекте. Адабий процесске, илимий процесске катышып келе жатам жаш кезимден бери. Өзүң билесиң көбүн менден жакшы дегендей. Анан ушул жөнүндө дагы материалдар бар, ошолордун баарын кошсом азыркы болуп аткан процесс, мурдагы советтер союзунун жакшы жактары, кемчиликтери ал кезде кетирген. Ошолордун баары ачык айтылса жаман болбос эле. Анын үстүнө мен көп баягы чогулуштарга катышчумун. Бул жерде болобу, же Москвада болобу, же башка Европа, Азия өлкөлөрүнө барганда ушулардын баарын айтчумун. Дагы менин оюмча мүмкүнчүлүк болот ошол китептерин оңдоп түзөп, кемчиликтерин арылтып туруп чыгарсам деген. Мисалы Айтматов эле жөнүндөгү. Туура. Кызык да. Туура, кызык абдан. Айтматовдун өзүнүн көз караштарына таяныш керек. Туура. Бирден ойдон чыгарып алып эле кээде алып урушуп беребиз. Туура эмес маселелер боюнча. Ошо баягы интеллигенция өкүлү, интеллигенциянын бир өкүлү катарында
мен ушу жагынан дагы. Анан эми айтсам отко мен өткөн доордун жанагындай чоң атамдын орус тилин үйрөткөнү мен өзүм атама сабак берип, тияктын мугалимди чакырып келип, айылдагы колунда бар кишилердин малдарын чогултуп туруп ошол мугалимге берип, анан тилди үйрөткөн. Ушуну кантип жасаган өзү молда болуп туруп. Таң калат. Элдин баары айтышат ушуңузгачы. Сен чоң атаң ушундай киши болгон деп. Молда болгон менен абдан прогрессивдүү мындай жакшы нерселерди көрө билген, өзү мындай кыйын киши болуш керек, акылдуу, акылман. Эми Теңдик Аскарович, биз сизди жөн эле илимий интеллигенциянын, адабий интеллигенциянын бир өкүлү катары эмес, ушу биздин Кыргызстандагы, кыргыз өлкөбүздөгү белгилүү интеллектуалдардын, мыкты адамдардын катары билебиз. Аны биз өзүңүз айткандай жөн эле асмандан алып айтып аткан жокпуз, аны өзүңүздүн коомдо жасаган иштериңиз, өзүңүздүн жазган эмгектериңиз, илимий эмгектериңиз, адабий процесстеги иштериңиз, 16-20 жыл андан бери деле сиз өзүңүз айткандай илимий процессте, адабий процесстин баардыгында алдында келе жаткан биздин сыймыктана турган агайларыбыздын бирисиз, адамдарыбыздын бирисиз. Сизге ошол жанагы азыр айтып аткан келечектеги ойлогон ойлоруңуздун ишке ашышына биз дагы мындай бир ишке ашсын, жакшынакай жасалсын. Ушуларды биз окугандай бололу, кыргыз окурман журту, кыргыз интеллигенциясы ошолорду окуп, ошолордон үлгү алгандай болсун дейлик дагы сизге. Келечекте аманчылыкты, үй бүлөңүз менен бакытты, көп көп жаштыгы аалайдык. Теңдик Аскарович, рахмат келип бергениңизге.